Ал мен ар дайым тоготпогондой мамиле кылат. Берген саламыма араң али калат. Текеберчилик көрө албастык менен мага мамиле кылат. Мен ар дайым сабыр кылам. Ушунда адамдарга Аллахым ыйман ынсап берсин, амин дейт. Жыгачтын жумшагын курт жейт дегенде сабырым түгөнүп баратат, аны менен урушуп талашканым туура. Ой, эмне кыласың сен? Сен маани бербей кой, ал жок деп кой, болду. И туре берет, кермен жүрө берет деген каяктан чыккан? Ошого айтылат. Кошунан сарыты бар. Күнү көрөсүң ага. Ошого капы болуп, эмне көрөсүң? Эмне көрөсүң? Сага мен эмне кылдым? Сага урлукка кирген жокмун деп ага түшүндүрүштүн кереги барбы? Жокпу? Вообще кереги жок. Чын ба? Ошол үчүн итүрө келген жүрө берет. Сен ишин көтөрөсүң, сага эмне? Сага табаган нан салып берип атабы? Сенин же аялың же күйөөң же атаң апаң ким сага? Салам алейкум деп болду. Чыныгы мусулман адам шариатка туура эмес келген сөздөр кылган иштерине маани бербейт. Көрмөксөң, укмасаң, билмексең болот. Жашоогон сызып чыгарып кой, болду, бүттү. Сени жаман көргөндөрүн жашай берсең, сен жеңилип калган болосуң андачы. Ал сени тоготпой да, сен да аны тоготпой го болду. Салам айт, ага эмне кыласың? Мен таң кала берем. Эмнеге өзүңө бирөөгө байлайсың сен? Эмнеге байлайсың? Ал сага байлансын керек болсо. Мени жаман көргөндө толуп тура, мынау жаман, мынау жаман көрөт. Эми зато жакшы көргөндөр менен жыргап жүрө бересиң, мени булар жакшы көрөт деп коюп эле. Зачем ал жаман көргөндө оюңа алып? Паланча, теңирче, постанча, бирнеке, анан түкүнчө, бирнеке, ана муну эмпоштук, муну радио, муну бирнеке жаман көргөндөр. А мен жакшы көргөндөм аш деп жыргап жүрө берем, эмне кылат? Ошол сыяктуу сен биз менен жыргап жүрө бер. Биз сени жакшы көрөбүз. Биз сени жакшы көрөбүз. Кудай сени жакшы көрөт. Ошон үчүн бияка келип отурасың. Кудай жакшы көрбөгөнгө бияка алып келбейт. Ушака кадам коюп басып келдиңби? Сен биз менен чогуусуңбу? Биз Мухаммед пайгамбардын үмөтүбүзбү? Демек сен жаман адам эмессиң, урматтуу бир тууган. Сен жакшысың. Эсиңе чыгарып ошол нерсени. Сен мусулмансың, и мусулмандан мультазим мусулмансың сен.